Ненормальный, жетишпеген, кичине акмагыраак кыз ошондойлорго барып жабышат да. Ичип алган, наркоман, өзүнчө чала бандит, көчөдө калган. Кичине эле машыгып алса, залда эки жолу аркага салто ашып койсо болду да ага. Алтыда пресс эч нерсени чечпейт жашоодо, урматтуу эже карындашым. Сеникиден да чоңураак эмчектери болсо, ага эрге тийишиң шарт деген маселе жок. Ал фигурасы, жүрүш турушу, кийген классика костюм шымы алдап койбосун сени. Анын мээсин кара, руханиятын кара. Акылдуу кыз кандай? Магнит сыяктуу жабышат кайсы эркекке, эриге. Ал эри кандай? Акылдуу, мээси бар. Хорошо, акчасы жок азырынча, бирок аракети бар да тынымсыз. Аракетин баалаш керек бул жерде. Роналдо ушундай даражасы менен күндө машыгат. Муну баалаш керек. А Месси турушу талант, туурабы? Айтайын дегеним, акылдуу кыз кое бербейт мындай эркекти. Ажырашпа. Тескерисинче, эриң менен жаша. Анан эже карындаштарым, турмушка чыгып аткан кыздарыбыз эркектерди баягы түнкү клуб, эми бул баягы койконого окшош жер да. Ушундай секиресиң. Кочкорлоруям цветной көрүнөт, алсызыям күчтүү көрүнөт. А? Бомж дагы Ван Дам көрүнө турган жерден эр издебе. Ночной клуб эр издей турган жер эмес. Клиптерде, кинолордо ошондой боло берсин, майли. Бирок бүгүн кыздан көрө чыныгы эркек табыш кыйын болуп калды.